Баягы видеонун башында башталган трубадагы суу эмнеге келип чогулат экен да. Ошол жерге куят экен, ошонун тоонун башынан алып түшүп туруп. Ошол жер суу ресурстары менен иштеген ишканасы экен швейцаристтердин. Желекти дагы жалбыратып коюштур мына. Биздин Кыргызстанды дагы экинчи Швейцария кылабыз деп аракеттебизби дагы эле. Швейцариянын бир чакан эле айылдарынан кичине экскурсия кылдык. Экинчи Швейцария кылсак болчудай эле. Анын үчүн эмне кылышыбыз керек? Анын үчүн жан дүйнө менен күрөшүш керек. Паракорчулукту жоготуп, мамлекетте порядок болуп, бирөөнүн акысына бирөө кызыкпай, мамлекеттин өнүгүүсү үчүн ар бир жаран аракеттенсек, ушундай шарттар түзүлүп калар. Кудай буйруса бизде дагы азыр мына поколениялар өзгөрүп, поколениялар алмашып, акырындык менен бизде деле жакшы жактарга өзгөрүүлөр болуп келатат. Шүгүр ушунчалыгына. Таза суу ичишет экен да булар, мына тоонун башынан алып түшүп алып туруп эмнеде. Булар дагы ушуну обработка кылса керек. Обработка кылып туруп, анан калкка таза ичкенге сууну камсыздаса керек. Швейцария Евросоюзга кошулган эмес, бирок Европанын көп мамлекеттери Швейцариядан өтө мыйзамдарынан чочулап өтүшөт да, берге кирип чыкканда. Келгенде порядок, мыйзамдуулук өтө катуу иштейт бу жерде. Бизде мына бесплатный канчалаган сабактарды алымдар өтүп берип атат. Чубак ажы канчалаган бесплатный сабактарды өтүп берип раматылык болуп кетти. Ошонун баарын практикада колдонсок, ошолордун айткандарын жан дүйнөбүзгө сиңирип, жан дүйнөбүз менен күрөшүп, келечек моунга жакшы шарттар түзгөнгө бизде дагы болот. Жакшы шарттарды түзүп койсок, келечек моунуна пайдаланат да, ошонун жакшысына кайгылып, рахматын айтып, Кыргызстандан башка жака бир кетип калбайбыз. Баары бир тууган урук элибиз, журтубуз ошак болгондон кийин ошол жерде өнүп туруп алсак жакшы болот. Экскурсиянын аягына чыгып атабыз мына, кайра түшүп келдим. Ашыкча сүйлөй берсем кечиресиңер. Экскурсия аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.